Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары. 30-январь 2022-жыл, Чүй областы, Кара Балта жерине келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган жылкылар бар экен. Ушул жылкылардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Бул жерде бизге көрсөтүп берет өзүңүздөргө белгилүү, көптөн бери жылкы менен алектенип жүргөн Улук мырза. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, кандайсың? Улук мырза, кандай, ден соолуктар жакшыбы? Бул жака келип калыпсыз. Келдик, кечээ улак келгенбиз, ака. Келип, мына жерде эң кысак акенин тайлары бар экен. Жакшы тайлар экен. Анан акчасы келсе сатабыз дешип эме кылды, ошо сиз чакырып чыгарып атабыз. Жакшы. Сиз чакырып койгон экен. Анда бул жылкылардан мүнөздөмөсүн өзүңүз айтып, баарын түшүндүрүп бересиз, биздин көрүүчүлөргө. Бул местный дончак. Мына ушул Чүйдүкү. Мына тишинен баштайлы, ака. Жашынан, э? Жазга пышты. Жазга бышты. Ооба. Азыр 2 жашар кунан экен, демек. Бул кунан. Аркаларын да көрсөтүп, бул алды. Породасы ошондо таза дончакпы бул? Дончак, ооба. Мындай сиздерге үстүңкү сооруларынан көрсөтө турган болсок, арткы чатаяктары. Бул бою башы бийик эле көрүнөт. Бою канча чыгып калат? Бою примерно 60тан нары берси да. 1,60тан нары бери. 55 менен 60тын нары берси. Ден соолуктары кандай болду? Зор, ака, ден соолугу мыкты. Кудай кааласа. Бул эми Минги дагы. Дончактарды көрүп билип жүрөбүз. Улактарга өтө күчтүү кирет да. Конечно, ака, кечээ да көрдүңүзбү? Кечээ да көп дончактар жүрдү. Ортодо ары бери Нары бери кесип болуп киргенде бир адамдын моокунун кандыра турган жылкылар болот да. Өзү мен да билесиз, ака. Дончактын любителимин, ака. Өзүңөр дагы дончакты жакшы көрөсүздөр. Өтө сонун. Бунун үйрөтүлгөнбү эми мындай? Ооба, минги. Үйрөтүлгөн, э? Үйрөтүлгөн, ака, үйрөтүлүп, бүт бар жогу закондуу, кудай кааласа. Демек, мындан ары улакка үйрөтүп, минем деген киши болсо, коркпой келип алса болот, э? Коркпой, бунун эчтекесинен баягыдай жок, айып жери жок. Така боло элек окшойт, э? Така көргөн, такалар Така түшүп көргөн. калган. Бирок мындай жоошпу? Өтө жоош, ака. Караганга, мингенге дегендей. Мына серилерин карасаңыз, ака, серилерин. Мына Жаныбар толуп турат экен, э? Өтө сонун. Улук мырза, азыр бул жерде канчаны чыгарабыз эми? Төртөөнү, ака. Төрт баш чыгат, э? Үч Эки дончак. баскандарын көрөлү бул дончакты. Жаныбар өтө сонун. Толуп турган дончактардын бири экен. Өспүрүм дагы сөөктөрдү бузуп өсө турган болсо, мындан көптөгөн бир ийгиликтерди күтсө болгудай, э? Кабактарынан бир көрүп койсоңуздар болот. Жакшы. Эми кыскача маалыматын беребиз биздин көрүүчүлөргө дагы. Баасын өтөлүчү, канча деп турасыздар баасын? Баасыны 3200. Долларга 3200 деп атасыздар, э? 3200. Эми кардарлар келсе сүйлөшүүлөр болот, Ака э? менен өздөрү келишип сүйлөшмөй кылыша берет. Баасын Өзүбүздүкүндөй келишип кылып колду кармап, жакшылап сүйлөшсө болот муну, э? Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, биринчи көрсөтүүчү кунандын баасын сиздерге айттык. Эгер сиздерге жаккан болсо, биз экранга номерлерди коебуз, ошол экранга чалып, байланышып, же болбосо өзүңүздөр келип жанынан көрсөңүздөр дагы болот. Кийинкиси көрсөтөлү анда, экинчисине кезек беребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми экинчи көрсөтүүчү жылкыбыз дагы даяр болуп чыгып калды. Бул жылкынын алгач жашын эле айтып сурайлычы, жашы канчада азыр бул? Бул тай, ака, жазга кунан, кудай кааласа. Жазга кунан. Жазга кунан. О, бул дагы бойлуу башы бийик экен, э? Бойлуу нерсе, жакшы нерсе, ака. Бойлуу. Өтө сонун. Мындай чарсыгына караганда бул жакшы аттардын бири чыгат го дейм, э? Кудай кааласа, ака. Кулактарын кара. Камыш кулак. Көрүнүп турат жаныбар, билинип турат. Атты түшүнүп билинген болсо, көргөндөр бул Көргөндөр сразу эле билет. Туяктарын көрсөтүң, ака, тик туяк. Жакшы. Бою канча чыгып калат бул? Бул деле ошондой, ака. Бул бир аз бийигирээктей го дейм, э? Бир Бийик. 60тан өтөт го дейм, э? 60тан өтөт бул. Биринчиге салыштырмалуу. Көрүп турасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Туяктары, ден соолуктары жакшыбы, тазабы? Зор, ака. Бул үйрөтүлө элек го дейм, э? Минги Жок. болуп элек, э? Өзү тай экен мына. Көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Ай. Жаккан болсо өзүңүздөр дагы келип жакындан көрсөңүздөр болот албетте. О, жаныбар. Өө, Болот, Улук мырза, ден соолугуна сөз жок, жакшы. Эми ала турган киши дагы келип жакындан көрөт болуш керек. Кыскача маалыматын берели, баасын канча дейбиз? Бунун баасын 220. 220 сомго айтасыз, э? Сомго. Сүйлөшүү болот. Ооба. Албетте, айтылган баага сатылбайт, урматтуу көрүүчүлөр, келип өзүңүздөр баалашып алсаңыздар болот. Экинчи көрсөтүп коюң, ака. Тишин бир көрсөтөлү, э? Өспүрүмдүн тишин албетте көрсөтүш керек. Тире. О, жаныбар, бул эми корстугунан белги берет десек дагы жаңылышпайбыз. Мына. Так. Жаныбар кулон тиштери менен көрүнөт. Жакшы. Эми алгандар жакындан келип өздөрү сүйлөшүп, өздөрү баалашып алыша берет, ака, жакканына. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү экинчи өспүрүм тайыбыз болду. Бул да порода дончак, э? Ооба. Бул деле ушул местный дончак да, ушул жердики. Местный дончак, чуйский деп койсок да болот, э? Өтө сонун. Жаккан болсо келиңиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинкиге кезек беребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Айдап кой. Жок, анан бери жака айдап. Жүгүр. Анан айдап. Чыгарып коет. Так. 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 Мына эми, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү үчүнчү жылкыбыз даяр. Эми, Улук мырза, бунун жашынан баштай берели. Жашы канчада бул? Бунун бүт документи бар эле, документтерин алып келбедик, ака. Ошондо документи болгондо кайсыл жактыкы болуп калат бул? Бул Ростовдон келген. Ростов. Ооба. Россиядан келген, э? Белинде да мемелери бар, тавролору жазылып турат. 10-20 деген тавролор экен, көрүп атасыздар. Жаныбар бул дагы курчкодо эми, э? Жөн турбаганына караганда. Тире. Бул жашы канчада болду экен? Бул дагы жазга кунан болот. Жазга кунан. Жаныбар тай экен, мына көрүп атасыздар. Өтө сонун. Жөн турбай калды го ордунда. О, айлаңыз, айлаңыз, Улук мырза. Мындай аттарды качырбай болушуңуз керек. Жакшы экен. Бунун бою канча чыгып калат? Биринчи, экинчидей эле го дейм, э? Баары бирдей, үчөө бирдей эле. 60тын тегереги, э? 60. Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, болгону 1,5 жашар тайлардын бойлору 1,60 болуп жатат. Эми булар чоңоюп өсө турган болсо өтө бийик жылкылардан болуп чыгат деген ишеничте сиздерге айта алабыз. Андыктан жаккан болсо өзүңүздөр келиңиздер. Ден соолугу кандай? Ден соолугу мыкты, ака. Мыкты, э? Өтө сонун. Эми бунун баасын айтайлычы, баасын канча деп турабыз? Бул кымбатыраак экен, ака. Кымбат болгондо 6. Долларга 6000 деп атасыз, э? Бул эми нар жакта бир өзүнө келген, ака. Конзаводдон чыккан документтери бар. Демек, жакшы жылкылардан болот деп айта аласыз. Өтө сонун. Келиңиздер, урматтуу көрүүчүлөр, жаккан болсо өзүңүздөр жакындан келип көрүп, жакшылап көрсөңүздөр болот. Бул үйрөтүлдүбү, минги болду? Жок, эч. Бул үйрөтүлө элек. Жакшы. Кийинкисин көрсөтөлүбү? Болду, кийинкисин. Төртүнчү жылкыбызды көрсөтөбүз, урматтуу көрүүчүлөр, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Так. Сен кармай бер. Мен өзүм. Ой, узун, узун кыр. Узун кыр. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми сиздерге акыркы төртүнчү, бул деле өспүрүм го дейм, э? Бул деле кунан, жазга пышты болот. Кунан, жазга бышты, 3 жашар болот экен. Бул башка породого дейм, э? Бул першерон деген порода, ака. Першерон породада. Першерон порода. Жаныбар бойлуу, бойлуу, сөөк саактуу, сөөктүү, башы жакшы көрүнүп турат. Өзүбүздүн оштуктар айтмакчы, калласын кара дейт, ака. Мына каллаларын кара келтирет бул жагы. Өтө сонун. Бою канча чыгып калат болду экен бул? 70 бар, ака, спокойно. 170 бар, э? Ооба. 65тен өйдө да. 1,65тен өйдө. Тазасын айтып жатат. Ден соолуктары кандай болду? Ден соолугу мыкты, ден соолугу сыртында көрүнүп жүрөт, ака. Азыр каттар көрсөңүз, жүндөр бир. Азыр караң, бул жылтырап турат. Жүндөрү жылтырап турат. Айда, тарт, узун тарт. Тарт. Бул дагы мингиби? Ооба, жаңы. Бир кыскараак кармаса, жакындан бир көрүп алсак. Кыска карма. Жаныбар тишин көрсөтсөк, жакшы болот. Алда. Така болду, боло элекпи бул? Такасы бар. Така болду, э? Бирок мындай жанына келсең, жоош эле экен, э? Жаныбар. Мына. Кимде ким тишинен билем, тишин көрсөткүлө дегендер болсо, мына көрүп койсоңуздар болот. Жакшы. Мына ортонун жагын бузган. Башка чекелерин буза элек. Ортонун бир жагын эле бузган. Онусу сынып калган. Онусу сүрө элек мына. Көрдүңүз, турат ошол бойдон. Эми кимде ким тиштерден билген болсо, ошолор дагы өздөрү көрүп айтар. Бирок жаныбардын мүчөсү келишкен. Жондугунда, мүчөсүндө сөз жок. О, жигитти сүйрөп кетти го бул. Өң түс дагы өтө сонун экен. Көрдүңүздөр. Жакшы ат кылып минем деген болсоңуздар, ушул өспүрүмдү көрсөңүздөр болот. Баасын айтайлычы, бунун баасын канча? Баасын келишим түрдө ошо акам менен келишип, өздөрү сүйлөшө берет. Демек, бул келишим түрдө. Урматтуу көрүүчүлөр, экрандан номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, же болбосо жакындан келип өзүңүздөр көрсөңүздөр болот албетте. Баасын сүйлөшөсүздөр. Болду, бүгүнкү чыгарылышка төртөө, э? Төртөө экен. Сиздерге соодаңыздарга береке, жакшы сатып алыңыздар. Сиздерге да ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Ар дайым ушу элдин кызматында жүрө бериңиздер, ака. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандан номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы, биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.